Тамашоу Ош филиалы тартуулайт. Сүйүү деген кимди гана тоорубас, тузагына ким чалынбас, оорубас. Кайда жүрбө, кантип жүрбө, билбеймин, сага болгон аппак сүйүүм соолубас. Как дела? Отто, сам как? Сүйүү майрамына арналган кезектеги оюнга баарыңыздарды чакырабыз. 14 февраль, Ош улуттук драма театры, чейрек финал. Күчтүү команда жарым финалга жолдомо алат. Башталышы 13:00. Алып баруучу Мурат Жолиев. Билет баасы болгону 150 сом. Башкы өнөктөш Эмаком холдинг курулуш компаниясы. Кийинки команда даяр болуп турасыздар. Ага чейин биз ЛФМ радиосуна терең ыраазычылык билдиребиз жана ошондой эле бизди тартып жаткан Асад продакшнга терең ыраазычылык билдиребиз. Асад, ты красавчик. Ал эми кийинки биздин толук форматта ойношот. Бул команданы өзгөчө биздин филиалыбыздын көрөрмандары жакшы көрүшөт. Бул жигиттер бир аз кичинекей убагында келишкен, азыр бир аз чоңоюп калышты, бирок ошондой болсо дагы көрөрмандар үчүн булар эрке балдар. Алдыңыздарда Авиатор курама командасы. Swish, swish, bish. Another one in the basket. Ассалому алейкум! Эй, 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 эй! Музыка бүттү, эмне бийлеп атасың? Э, бу жигиттер, бүгүн майрам, бүгүн ачылыш. Мына жигиттер, ар жылы ачылышты сонун баштайбыз дагы, финалга чейин сонун барып туруп, финалга жеткенде мына балдар топтолуп калыппыз, эми бирге оюнду баштайлы. Эй, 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 стоп, стоп, стоп. Fonzie, DY. Oh no, oh no. Si, sabes que ya te miro, te miro, tú te tengo que hablar contigo. Чувак! Э, түбө эмес. Туа деп ичиңен чыгарып атсаң. Майлуу? Э, жигиттер, өз бу жерде эмне болуп атат? Э, мына экөө ким э? Э, булар один домондогу эки уурулар да. Э, балдар, булар баягы Голливуд жылдызы Брэд Питт де. Э, туура айтасың, оносу Брэд, мынасы Пит. Өсөр, чык. Делай романтику. Менакей машхан ту марафкей эсирде миянкей ту бердумеки саритес аритес аритес эсхетуме микена микена кена кена ингер кумена. Э, молодец, жигиттер, базар жок. Э, анда эмесе оюн баштадыкпы? Авиатор командасы, поехали! Don't believe me, just watch. Come on. Let's go. Баардыгыбыз эле билгендей эле, мектепте баскетболду кыздардын жарым пайызы ушундай ойношот экен. Э, кыздар, кыздар, кыздар. Мына топто ойногула. Агай, ал биздин өз тобубуз бар. Let's go. Let's go. Баардыгыбыз эле билебиз, WhatsApp'тан орусчаны Т9 менен жазышкан бала чыныгы жашоосунда орус кыз менен жолугуп калыптыр. Привет! Привет. Как дела? Отто, сам как? Отлично. Что нового? Да ничего, все по-старому, а у тебя? Отул сам как дедим го. Знаешь, мне кажется, я тебя где-то видела. А? Муратка? Не дейт? Экөөбүзгө сөз эле айтып коелу, а? Спасибо. Ты такой прикольный. Көп эле айтып атышат. Что говоришь? Не, он говоришь, сделаешь. Неме, я хотел сказать, Что ты хотел сказать? У тебя такие кирпики, что все кирпики перед твоими кирпиками вообще не кирпики. Да, братан? Шермат, кыргызча сүйлөй бер, мен түшүнөм. Баян ошентпейсиң, зорго топтогон орусчанын баарын түгөтүп алдым. Шаршама, тек шаршама, аяқ қолың талса да, жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талсадай, жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортадай. Тик-тик-тик, так, так, бьется сердце, так, так, сердце рвется в такте. Тик-тик-тик-тик. Рахмат. Урматтуу достор, оюндун аягында дагы эле айта кетейин. Бүгүн мага атам мындай деди: балам, ар жылы сентябрь, октябрдын баштарында тамашага кеттим, кубок алып келем деп үйдөн чыгып кетесиң. Ошол бойдон майдын этегинде же колуңда кубогуң жок, же бетиң жок, семтиреп кайра үйгө келесиң. Бул үй не сага квартирабы? Кийим жыйнаштырып бар, чыгып кет үйдөн, деди. Кой, ча, айышты унутпайт го. Жөн турсаң, может, ошентсем кубокду берип коет туруп туурабы? Авиатор командасы, чоң рахмат. Первым делом самолеты. Ну а девушки потом. Рахмат. Алдыңыздарда Ош Кыргыз Өзбек университетинин атынан Торнадо курама командасы. Урматтуу айымдар жана мырзалар, Тамашоо лигасынын көрөрмандары, Торнадо командасы 7 сезондо ректорубуз колдоп, жаңы костюм үчүн белекке берген. Быйылкы 8 сезондун ачылышына дагы кайдыгер карабай, буюрса, ректорубуз жаңы форма даярдап бизге белекке берди. Демек, Торнадо командасыны жаңы форма менен тосуп алыңыздар. Кереметтүү кечиңиздер менен Ордолуу Ош шаары 8 сезон ачылыш фестиваль, Торнадо командасы, Ош Ку! Кандайсыздар, эй? Жөн турчу, кайра. Быйылкы жылычы силерге айтпастан, нетпестен, силерден эчтекени сурабай, мен командага жаңы оюнчу коштум, состав кошулду дагы бир адам. Жаңы бала. А? Чакыр. Жаңы оюнчуну тосуп алыңыздар. Эселегим элиңде, эркеледиң өмүргө, кадам таштап барасың балалыктан келинге. Кызым, кызым, канатым, учуп кулар санатым, бата тилеп узатым, бактың менин жанашкын. Аруу асыл таң элең, ал. Кол чабуулар. Эмне болду? Балдар билинбеген менен кыздарга жаман кыйын болот экен. Бар, о атаңа жолук. Ата! Өт, атаган кетен болду. Ар командага былжырап ойной бербей, ушул командада ойноп калды. Рахмат. Вот ушул бала. Жакшы. Эме, мына түндүктүн ичинде келдиң да. Түндүктүн ичинде келатканда кандайдыр бир сезимдер, кандайдыр бир ойлор болдубу? Ой, жаман башкача сезимдер болот экен. Элестеткиле, мен түндүктөн чыгып эле көйгө чыгып кетсем да, кийин анан боюмда болот, элестет, помпоюп боюмда болот да. Помпоюп. Анан роддомго барам, роддомго мени күйөөм барат да, Жан, оу, төрөдүңбү? Ооба, ким? Эркек, ой, эркек десе. Көрдүңөр, өтө күлдүргүч бала. Күлдүргүч бала, күлдүргүч бала. Былтыркы жылы вице чемпион болгонбуз. Ооба. Быйыл чемпиондук аракет кылышыбыз керек. Биз былтыр финалга чыгып, чемпион болуш үчүн эмне кылыш керек экенин билип алдык. Ошондо чемпион болуш үчүн бизге эмне керек? Бизге чемпион болуш үчүн эң башкы ингредиент 300-400 грамм көз жаш керек. Бар, менде бар, менде бар. Өзгөчө импровизация менен ыйлаш керек. Ыйлайбыз, ыйлайбыз. Ыйлайсыңар, а? Анан дагы бир өзгөчө нерсе, көрөрмандардын жүрөгүн оорута турган сөз айтышыбыз керек. Кандай? Биз ушуну менен ойнобойбуз, биз ушуну менен коштошобуз, тамаша биз үчүн бүттү дешибиз керек. Эмне, коштошуп ойнобойбузбу? Ошентип айтып коебуз да, кийинки сезондон кайра ойной беребиз. Толук состав. Эй, жигиттер, толук состав чогулду, оюнду баштайбыз. Ош! Рахмат. Урматтуу меймандар, биздин биринчи тамашабыз мындай болсун. И тамгасын айта албаган эжебиз швейный цехте, тагыраак айтканда, тигүү цехинде иштеп калса кандай болот? Саламатсызбы, эже? Кандай? Кийим тигесиздерби? Тыгабыз. Эмне кылабыз? Тыгабыз, тыгабыз. Жок, голот айтат экенсиз, а? Нелерди тигесиздер? Шым тыгабыз, көйнөк тыгабыз, тойлорго, бар жок тыгабыз, эй. Мага шым тигиш керек эле да? Кай? А, жүр онда. Каяка? Раздевалкадан өлчөп тыгабыз, жүр. Бул жашоодо ушундай дагы айымдар, тагыраак айтканда, кыздарыбыз бар экен. Бир убакыттын ичинде эки жигит менен сүйлөшөт экен. Эми элестетиңиздер, ошол бир айымыбыз эки жигитке бир мүнөттүн ичинде туш болуп, бири бирине тутулуп калган учуру. Алло. Ошо жаным, анан экөөбүз айланып. Опа, досум, алса кайра чалып берем. Чалган. Бир мүнөт, бир мүнөт. Кандай, жан? Кандайсыз? Ким? Анабы? Ооба. Тагам баласы болот. А, тагам, салам алейкум. Бир мүнөт, бир мүнөт. А, беймарал, тагам баласы го, беймарал эми. Ким мынау? Тагам баласы болот. Салам алейкум. Тагам баласы. Бир мүнөт, брат, келсең. Неме кылчы, тагам баласын кетирип, кичине айланайлы. Мен как раз сага чалайын деп аттым да, жан. Болду. О, тагам баласын кетирсең, кичине экөөбүз айланайлы. Как раз азыр чалайын деп аттым эле. Эмне дейт? Кетпейм дейт. Неге? О, ушунчадан бери сени эми көрүп атабыз, ушундай кичине айланайлы дейт. Ошо. Короче, таксинин акчасын өзүм төлөйм, нерв кылба, мамаң айт, тосуп алат, давай, кет. Не дейт? Кетпейм дейт. Көп башты оорутуп октуңбу, мамаңа чал, такси менен тосуп барайын. Не дейт? Вообще кетпейм дейт. Уф, сүйөсүңбү өзү? Нервиме тийбе, жогот, давай. Не дейт? Вообще кетпейм дейт. Сен мени сүйөсүңбү өзү? Ооба. Сүйөм, кем деген сөздөн кара, бар, кетир, бар. Болду. Уктуңбу? Түшүнбөдүм, булар кимдер? Тагам балдары болот. Э, бул ким? Тагам болот. Рахмат. 8-чи сезон ачылыш. Жалпы күйөрмандарга тамашоого арнап, жалпы сиздер үчүн ырдап беребиз. Кеттик эмесе. Тамашоо өсүп барат, күйөрман колдоп турат, талыкпай эмгек кылса, тарыхта баары калат. Тамашоо! Суранамын, жалынам, Сен кетпечи жанымдан. Сезимдерим сага болгон. Таттуу экен баарынан. Тамаша эч качан каарыбасын, Торнадо күйөрмандан айрылбасын. Кыргыз Өзбек университети, достуктун мекени.